Туугандар, мынакей сиздер үчүн азыр эми грузовойлордун ценаларын кошо тартабыз. Ценасын кошо тартабыз. Бизге сөзсүз катталыңыздар. Канча сомдон болуп атканын катарынан тартып сиздерге чыгарабыз. Биздин YouTube канал, Instagram, TikTok'тон көрсөңүздөр болот, достор. Туугандар, биринчи эле ушунан баштасак, бирок акчасыны жазып алыптыр, телефон номерден сурап билип аласыздар. Кийинкилерине биз өтүп кете беребиз. Себеби ал деле ошол жакшы көрүнүп турат. Сырткы көрүнүштөн эми көрүп турасыздар. Туугандар, мынакей 1 миллион 200 миң сом дейт акчасыны. Бул жерден телефон номерин жазып алыңыздар. Албетте, ушундай машиналар дагы керек болот. Андыктан, достор, караңыздар. Достор, мынакей 15 миң доллар дейт. Азыр сиздерге номерин тартып койдук. Ушул номерлерге звонок кылыңыздар. Албетте, керек болуп калышы мүмкүн. Туугандар, сиздерге мынакей DAF холодильник, термобудкасы менен 2010 жылы чыгарылган, 35 миң доллар дейт. Азыр линивеси дагы бар экен. Просто жабык тургандыктан сиздерге ичин тартып көргөзө албайбыз. Бул жерде баасы, телефон номери. КамАЗ алам дегендерге эми КамАЗ бар экен, бир баасы жок экен да, туугандар. Капа болбойсуздар. Кийинкилерде баасы барларын карап дагы тартып чыгара беребиз. Эгерде керек болуп калса деп тартып кое бердик. Звонок кылып сурап көрөсүздөр. Ошонун дагы баасыны тартып коелу мынакей. Достор, мынакей Ош авторынокто ушундай бир кызарган, бир башкача эле машиналар турат. Сырткы көрүнүшүн мына өзүңүздөр бир катар көрүп коюңуздар. Жылы да жаңы экен. 480 ат күчү окшойт ал. Бул жакта год мынакей 21-22 дейт. Телефон номерлерин жазып, звонок кылып сурайсыздар, ээси жок экен. Караңыздар, достор. Алам дегендер бир тактап аласыздар. Туугандар, мынакей бортовой издегендерге 14 миң доллар, ушул номерге чалып көрүңүздөр. Бирок сырткы көрүнүштөн өтө мындай таза көрүнөт экен, туугандар. Мынакей жанындагысын да сиздерге тартып коелу. Бул жерде баасы, телефон номери, звонок кылып толугураак маалымат аласыздар. Сырткы көрүнүшү көзгө жагымдуу көрүнөт экен. Дубль кабина, мынакей будкаларын да сиздерге бир тартып коебуз азыр. Дөңгөлөктөр да мынакей рабочий. Мынакей, достор. Бул жакта да бир гигант. Сиздерге азыр мынакей баасы 750 миң сом дейт. Кийинкисинин дафтын баасы 14 миң доллар. Ушул номерге звонок кыласыздар. Туугандар, сөзсүз бизге катталыңыздар. Ушундай баасы барларын тартып чыгарып турабыз. Биздин YouTube, Instagram, TikTok'тон «Кыска кабар» деп жазып таап чыксаңыздар болот. Достор, мынакей дагы бир свежий келген экен. Сиздерге баасы менен, достор, караңыздар. 2010 2.7 экен. Сырткы көрүнүшү дагы идеальный экен да. Түстөгү дей турган болсоңуздар, мынакей ак түстөгүсү бар экен, достор. Бул жакта баасы да бар экен. Эге, достор, ушул номерге звонок кылыңыздар, 2.7, 2007 экен. Ошондой эле, достор, арзаныраагы керек дей турган болсоңуздар, сиздерге варианты менен тартып көргөзүп атабыз. Мынакей, достор, 650 миңге ушул номерде. Эми ар бирин ушинтип эле кыска кыска эле тартып кете берейли. Самый главный, сиздерге баасы болсо болду азыр. Анан ээсизден чалып, тактап сурап аласыздар. Бунун дагы бир баасын азыр сурайбыз. Э, пулу канча бунун? Канча? Достор, мынакей 1 250 000 сом дейт. Ичини да бир тартып коелу мынакей. Караңыздар, бир жашай турган экен да ичи да бунун.